Достор, кандайсыздар? Бул сайт 20 доллар бонус берди. Үстүнө 10 доллар салып, 30 долларга вип алдым. Азыр бул жерди басып, анан мынакей, бул вип бизге ачык. Мына, акчаны чыгарып көрөлү. Мына, достор, могу жерден басышыбыз керек экен. Анан баскандан кийин анан бул жерди басышыбыз керек экен. Анан иштетет экенбиз. Мына, ошондой эле басып коет экенбиз. Анан эми «Withdraw» деген жерди басып, акчаны чыгарууга коебуз. Азыр, достор, биздин балансыбызда 1112 доллар бар. Бул жерди басып, мына, достор, 2 деп жаздык. Бул жерге TRC 20нын адресин, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Эми бул жерди басып, мына, достор, 20 доллар бонус берген, үстүнө 10 доллар салганыбыз. Азыр бул жерден 2 доллар чыгардык. 17тен 09 мүнөт өткөндө чыгардык. Биздин балансыбызда 1112 бар болчу, бир обновить этебиз. Мынакей, 1114 болду. 2 доллар 178 сом 17ден 9 мүнөт өткөндө келип түштү. Бул жактан дагы 17ден 9 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, ушул сайттан келип түштү. Сайттан акча чыкты, достор. Эми виптер боюнча тааныштырып кетели. Ошондо буга 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштесек болот экен. Андан кийинки мында 100 доллар салып, ошондо 80 доллар салабыз, күнүнө 18 проценти түшөт экен да, эсептейсиздер. Мында 180 доллар салып, 22, 50 проценти түшөт экен. Андан кийинки буга 400 эмес, 380 доллар салып, 24 проценти түшөт экен. Ошондо буга 800 эмес, 780 доллар салып, 24%, 50, 24,5 проценти түшөт экен. Ушундай экен, достор. Анан кошумча реферальный системасы аркылуу иштесеңиздер болот. Бул жерден копировать этип аласыздар и ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 8, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Акча салуу үчүн могу жерге кирип, анан бул жерден копировать этип алабыз. Анан ушул адреске крипто кошелектордон акча которсок болот, 10 доллар же болбосо крипто биржалардан акча которгонуңуздардан кийин 3 мүнөткө чейин келип түшөт. Анан бул жерди басып коесуздар, вип тарифиңиздерге жараша акча саласыздар. Риск бар, достор, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Риск бар, эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм, тынч болуңуздар.